Ассаламу алейкум, багбандар, ассаламу алейкум, менин көрөрмандарым. Мына биз азыр Туркиядабыз, Измирдебиз. Ушул жанагы мен силерге айтып жүргөн инвитро жолу менен ушинтип өндүрөлү деген өнүм ушул. Бул жерде бир банкада 25 шабдалы бар. Кудай буйруп, насип этсе, Алла насип эте турган болсо, азыр ошол кишилерди мен таптым. Мына Санжар, мына аялынын аты Туба. Экөө тең ушул эме менен, инвитро жолу менен көчөт чыгаруу боюнча булар Туркия мамлекетинде номер биринчи адам. Буларды дагы биз тааныштырып эме кылганда, өзүмдүн мына Туркиядагы досторумдун аркылуу, ошо Кенен бийдин ушул жардамы менен ушинтип ушулар менен таанышып калдык. Кудай буйруса, биз аз күндөрдө, Алла буйруса, ушул инвитро жолу менен силерге, мына менин багбандарыма, менин ушул журтташтарыма, менин ушул Кыргызстанымдын элиме, ушунун ортосунда Орто Азия элдерине, Казакстанга, Тажикстанга жана Өзбекстанга биз, Кудай буюрса, инвитро жолу менен көчөт жетиштирип беришке биз даярбыз. Мына эми калган сөздү ушу финансированияда калдык. Калган маселелердин баардыгы, иншалла, чечилди. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат.